2 900 000 сомго мына ушул жерден 1 гектар үлүш жер сатууга чыгып калды, туугандар. Биз азыр Ош шаарында турабыз. Фуркат Круговойдон келсеңиздер болот, кааласаңыздар, мына ушул жерде Т бар, Тдан бери келсеңиздер болот. Мына турган катар үйлөр Фуркат Круговойдон Тны көздөп кетип атканда арткы бетинде болуп калат ушул үйлөрдүн. Достор, мына ушул үлүш жер, караңыздар, түп түз барганда ана Ош Алай жолуна барасыздар. Анан мына ушул жерде Эверест бильярдный клуб бар го, баягы чоң здание, ошол жерге туш экен да, мындайча алганда. Эми бунун туурасына келе турган болсок, туурасы 24 метр экен. А мына ушундайынан узунуна кете турган болсок, азыр мен силерге узунун көрсөтүп берейин. Узуну чындап эле аябай узун экен, 620 метр экен узуну. Карасаңыздар, нарагы Ош Алай жолго чейин, баягы такта саткандардын артына чейин катарынан барат экен. Документтери тактана. Бул жер үлүш жер, бул жерге үй салганга болбойт, ушундай дыйканчылык кылып иштетсеңиздер болот экен. Эгерде жаккан болсо, мына ушул жерде сразу келишесиз, акчаны шытыр бересиз, сразу колду коюп берип, өткөрүп берет экен. Ээси айтты, документтин вообще проблема жок деди. Анан мына ушул жерде катар турган мына эгиндер турат го, мына ушунун астынан чоң канал өткөн экен, суу дагы бар экен. Бул жер суулуу жер экен. Мына ушул видеону Оку KG каналынан көрдүк деп чалган болсоңуздар, келишилип, бааларын кичине түшүрүп беришет экен. Видеону дыйканчы агаларга, кимде ким мына ушундай жер алам деп жүргөн болсо, видеону максимально бөлүшүп коюңуздар.